Деген атак алышып, Жеренени мекендеген кыргыздар. Көздү мончок жерде калбайт, а демек Теңир таануу эң биринчи милдетиң. Таңуулабайм эреже деп мен муну, ата салтың кыргыз кантип билбесин, ата салтың кыргыз кантип билбесин? Эгер бирөө салт эски деп сындаса, ошол адам акылынан адашкан. Маңкурттуктун ширисине курчалып, өзү салган тузагына чаташкан, өзү салган тузагына чаташкан. Эгер бирөө тегиң ким деп сураса, кыргызмын деп айтпай чалып улутум. Эл жерессе, кайгырбагын аларга, алар деген курмандыгың улуттун. Кыргыз салты, маданият башаты, сый урматтын эң бир кылдат үлгүсү. Жан дүйнөнүн аруулугун тааныган, дил мүрөгүң акыл эстин дүрбүсү, дил мүрөгүң акыл эстин дүрбүсү. Аруу элдер аз болушат, себеби анын сыры сандаң эмес, сапатта. Демек, тектүү Теңир кутун барктасак, улуу иштер илгерилейт заматта, улуу иштер илгерилейт заматта. Жан ааламга жасагыла саякат, жан ааламдан түшүп келген жылдыздар. Теңир куту деген атак алышып, Жеренени мекендеген кыргыздар. Көз мончоктой чачыраган ар кайда, кыргыз салтын, жашоонугун жандантып, ата журттун капалыгын жазалы, көк тиреген Ала Тоону шаңдантып, көк тиреген Ала Тоону шаңдантып. Эгер бирөө салт эски деп сындаса, ошол адам акылынан адашкан. Маңкурттуктун ширисине курчалып, өзү салган тузагына чаташкан, өзү салган тузагына чаташкан, өзү салган тузагына чаташкан, өзү салган тузагына чаташкан.